Салам достор, барыңарга утман күн. 28 ноябрда Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине шайлоо болот. Шайлоого карата айыл тургундарынын, айыл өкмөт кызматкерлеринин бул боюнча ойлору кандай экенин билүү максатында бул блокту тартууну туура көрдүм. Анткени азыркы учурда президентибиз Садыр Нуркожоевичтин жарлыгы чыккан, мамлекеттик кызматкерлер эч кандай шайлоо үгүттөө иштерине аралашпасын, эч кандай партиянын же болбосо жеке бир кандидаттын кызыкчылыгын коргоосун деген ушундай жарлык чыккан. Анан жеринде кандай чечилип аткандыгы мага кызык болуп атат. Искенеке, кандайсыз, жакшысызбы деп соктак? Жакшы, кандайсыңар деп соктак. Искенеке, могу шайлоо боюнча ойлор кандай болот? Элдер келип атабы, үгүттөө иштери кандай жүрүп атат, ошол боюнча бир аз. Ойлор быйыл жылдагыдай жок, ачыгын айткандачы. Бул чынын айтканда жылда акча таратуу болуп аткан. Быйыл бирөө да келек. Келсе карап турганбыз эми, ошол биз да акчага кызыкпайбыз, бирок биз деле жана кылып турганбыз. Ушу жакшы татыктуу келечек Кыргызстанды оңдойт турган жакшы чыгаан жигиттер чыкса экен деп ойлойбуз да. Президентибиз айтып атпайбы, таза шайлоо өткөзүп беребиз. Бул боюнча оюңуз кандай? Бул аябай туура. Таза болгону жакшы. Бул жылдагыдай оппозиция болуп туруп, эки жаат болбой таза. Бирок ушун бойдон таза болсо деп тилейбиз. Мына акча таратып, анан тиги неме менен арам оокат менен өткөндөрдүн бизге кереги жок. Таза өткөнү жакшы. Достор, айыл тургундарынын пикирин билип атабыз. Жакшы, Искенеке да жакшы нерселерди айтты. Рахмат. Алла ыраазы болсун Искенеке. Рахмат. Азыр бул жакта кызматкерлердин кирейин деп атам, сурап көрөйүн деп атам. Бакыян айылынын салык инспектору Ажыбеков Баратбай аке турат. Өзүңүздүн шайлоо боюнча көз караштарыңыз менен бөлүшүп кетсеңиз. Бизде мына биринчи жолу тарыхыбызда биринчи жолу таза шайлоо болуп атат да. Ушуну мен кол этелем да. Жанагы эл алданбаса келгендерге өзүнүн жанагы жумушун кылып берсин. Партиядан келеби, башкалардан келеби, алар өзүнүн жумушу. Анда тандап шайлоодо өзүгө жакшы деп атам да. Анан сен тигинин кишисиң, сен мунун кишисиң, сен кой тиги дегенди койдук деп атам да мен оюнча. Анан эң тартууну жакшы кылып шайлоодо өзүгө жакшы болот, мамлекетке жакшы болот. Анан кече акын ошо президенттин жарлыгы чыккан атпайсың, мына мына ошо караганда мен мына аябай жана жакшы туура кабыл алам да. Анда үркүтүү деген жок. Ушун жакшы кылып пайдаланып атсак, мына келечектеги жаштарга да жакшы, келгенде жакшы, башка мамлекетке караганда жана уят болбой туруп жакшы кагылып, ушпай талашпай өткөрүп алсак деген оюбузда да. Ооба достор, мынакей Баратбай акеге ырайчылык билдиребиз, жакшы ойлор менен бөлүшүп, ашаламандыкка башаламандык бербейлик да кыскасы. Ар бир адам өзүнүн милдетин аткарып, 28 ноябрь 2021 жылы өзүнүн жарандык милдетин аткарат.